18 мы проверяем. Почему 18? Потому что на этом отрезке... Ушул жерде окуп, бүгүнкү күндө сертификат алып, керектүү илим алып, специалист болуп иштейм деген нерселерге, жакшы керектүү нерселерге алды деп биз толу менен ишенебиз. Ал эми бүгүнкү күндө эки бала ошо бүтүп аткан, эң жакшы бүтүп аткан балдарды жумушка алабыз деген бул дагы чоң бир жетишкендикти ойлойбуз. Адан тышкары iFellow компаниясынын өкүлдөрү калган бүтүрчүлөрдүн бардыгын резерв кадр калдык деп айтып атат. Бул деген жакшы бир үмүт да. iFellow компаниясына, Талас мамлекеттик университетинин жетекчилигине, Альянс Алтын өнүктүрүү фондуна чоң ыраазычылыкты билдирип кетет элек. Бул чоң ыраазычылык биздин Альянс Алтын компаниясынын жетекчилигинен өзүнүн атынан дагы. Бул биринчи проект деп айтсак болот, бирок биринчи проект аябай чоң даражада өттү деп ойлойбуз да. Ребята подобрались на курс великолепные, очень ответственные, высоко замотивированные, неожиданно. Мы давно не сталкивались с таким составом людей. Дошли до конца. А по трудоустройству картина следующая. Мы уже выбрали себе нескольких кандидатов. Сразу оговорюсь, они самые успешные. И будем с ними вести переговоры о дальнейшем трудоустройстве. То есть они будут работать в Кыргызстане, но над проектами российских заказчиков. IT багытындагы адистер керек экен да бир жолу өзүмө аныктадым да ошончу. Ошого мага аябай жардам берип атат. Көп пайдалуу нерселерди үйрөндүк, билбеген нерселерди билдик. Келечекте өзүбүздүн Кыргыз Республикасында чоң бир студия ачкым келет. Башка компаниялар менен чоң-чоң ошолорго чыгып иштейм келет да ошолор менчи. Биз бул боюнча абдан сүйүнүү менен кабыл алдык. Себеп дегенде буга чейин биздин студенттер үчүн атайын квалификациясын жогорулатуу үчүн именно акысыз окуган эч кандай курс уюштурулган эмес. Бизге чоң ийгиликти алып келе турган курсту уюштуруп берген Альянс Алтын өнүктүрүү фондуна финансылык жактан жардам берген жана Альянс Алтын компаниясына дагы чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Жана бул пилоттук программа дальнейшем дагы улантылат деген ишеничтебиз.